Жашыбыз дагы карыбыз, жашыл акчаны көргөндө жашара түшөт жаныбыз. Акча деген дүйнөдө жок болгондо, эгерде бай жашамакпыз баарыбыз. Бирөөлөрдүн үйүнө тойго чакыруу келиптир. Тиелек экен айлыгы, тим элең иштен кейиптир. Кошумчага акча жок, санааны тартат аябай. Уят го дейт, эгерде калсак кокус бара албай. Ичтеринен толгонуп, аябай ойго батышат. Кантип тойго барсак деп уктабастан жатышат. Акыры барып келгендин айласын, сырын ачышат. Конверттин ичине «Таарынбай тур, болгондо беребиз» деп жазышат. Ошентип кубанып барып калышса, ресторандын эки эшиги бар экен. Бирөөсүнөн кудалары, бирөөсүнөн өздөрү кирип аткан чак экен. Бала тараптан кирип барышса, дагы эки эшик турат ачылуу. «Ичкендер, ичпегендер» деп үстүндөн экен жазылуу. Ичпегендер тараптан кирип барышса, бактылуу. Маңдайларынан дагы эки эшик чыгат дейт. «Кошумча кошкондор, кошпогондор» деп үстүндө жазуу турат дейт. Ой, бизди түшүнгөндөр да бар экен деп экөөнүң аптан жагыптыр. Кошумча кошпогондор эшиктен сүйүнүп жетип барыптыр. Ал эшиктен киришип, эки жагын карашса, көчөгө чыгып калыптыр. Акчаң жок болсоң, ошондой, иним, калаарың чындык көчөдө. Бирок иштесең, баары табылат, асмандан жаабайт өзү эле. Бирок азыркы биздин заманда жамаачыгаң айланды жан дүйнөдөгү көшөгө. Көргөнүбүз көр болду. Азыр төгүмдүн баасы бийиктеп, көңүлдүн баасы нөл болду. Окулбай китептери деген, отуруп интернет менен өмүрдүн баасы нөл болду. Ыйлоолор арзан күлүүдөн, зынданга түшүп ыймандар, зыналар кымбат сүйүүдөн. Калкыңдан чыкпай акылман, кадыр сөз доору бүткөнсүп, кадыры бар дагы сатылган. Кайгынын жүгү байланган жүрөктөрдүн баарысың азыр кайырчыгаң айланган. Көздөрүң туруп көргүң жок, сезимиң туруп сезгиң жок. Мээримдүүлүк дегенден садака кылган эч ким жок. Жалгандың айтсаң сүйүшөт, армандың айтсаң күлүшөт, чындыктың айтсаң күлүшөт, кылмыштың айтсаң сүйүшөт. Кээде көрүп калам көп жерден, кишилер жок ичинде, жөн эле кийимдер басып жүрүшөт. Кейибе дешет анчейин. Ой, кейибей кантип коеюн кебин ук мендей байкеңин? Жанагы сабаттуу фейсбуктагы сабатсыздарды көп окуп, сахарда болдум кантейин.